Ушу дем салуучуга да бул ушул бири-бирине байланган да, таасири күчтүү болуш үчүн дем салуучуга да көз каранды, дем салуучунда жанагындай көз ачык аферист, жалган таапчы же билбеген бир адам болобу, өзү ширк кылган, ишеними туура эмес адам дем салса мисалы. Анан экинчиден дем салдырып аткан адамдагы ишеними керек. Куран шифа деген. Аллах Тааламдан гана болот деп ошол нерсеге ынануу. Анан ошол нерсеге учурдуу абалды туура абал менен дем салса, алхамдулилlah, таасир берет. Андан ары автору сөздү улайт. Ким улайт? Шейх Ибн Кайым рахимахуллах сөзүн улайт. Түшүнүктүү болду бул окуя. Жана ушул окуяда 5-6 пайдалуулук түшүндүк. Ушунун үй бүлөдөгү эң основной доход, негизги үй бүлө бага турган нерсе кылып албаш керек экендигин, анан ошондой эле бири-бирин аны четке кагып, бирөөлөр ушинтип дем салып акча алып атса, алар да четке кагып айыптап сеники туура эмес деп ага да барбаш керек. Себеби ак алса болот. Ак алса болот, бирок жанагынтип клиникаларды ачып алып, хор менен жана бир комнатага 30-40 адам тыгып алып туруп, анан онлайн дем салам, анан бияктан кыйратам деп акчаны максат кылып көздөп алгандар бар бүгүнкү күндө. Мен уктум, бир жери бар экен. Не дейт, 1000ге жакын адам топ-топ туруп ящик коюп коет экен, ар бир кирген адам 500 1000 сомдон салат экен. Анан бардыгына отуруп алып бир эле окуп коет экен да. Анан 100 000 сомду кагып алат экен, кетет. Ошентип. Ушундайларды жол менен сахабаларда, табийиндерде кезиктирип эсти. Адамга ушул дем салган адамдагы ихлас менен ушул адам айыгып кетсин, ушунун жакшылыгына себепкер болуп калайын. Балким жанагынтип намаз окуган, динди түшүнбөй жүргөн адам ооруп калат. Ошого дем салып, туура багыт берип, намаздын зарылдыгын, милдеттүүлүгүн айтып, ошондо таасир берет, чоң деп ошолор түшүндүрүп берип, анан ошондо да тигил адам ыраазылык кылып, сизге акча берип кое турган болсо, ал арам эмес.